Саламатсыздарбы? Мен бүгүн жаш балдарга эмне үчүн массаж жасайбыз, эмне үчүн жасап туруш керек, ошол жөнүндө кичине маалымат берип кетсем. Жаңы төрөлгөн балдарга, жаңы төрөлүп роддомдон чыккандан кийин эле ар күнү эмне өзү массаж жасап туруш керек? Эмне себептен массаж жасаш керек? Себеби деген кан айлануу жакшырат. Кан айлануу жакшы болгондон кийин баланын тонусу дагы нормага келиши мүмкүн. Ошондуктан күн сайын эмне массаждын кыйын методдорун эмес, эң биринчи, эң жеңил эле поглаживание деп коет, сылоо. Сылоо кайсыл жактан башталат? Эң биринчи тамандан башталып, башка чейин сылоону жүргүзөсүздөр. Сылоо жүргүзгөн учурда сөзсүз эне менен балада контакт болушу үчүн сөздөр менен баланы ар бир кыймылыңыздарда бала жөнүндө жакшы бир сөздөр мактоо болуш керек, потому что материнский инстинкт ошол учурда передается. Тактильный чувствительность деп коет, ошол чувствительность аркылуу балага передается. Эскерте кетүү үчүн нерсе бул гимнастика. Гимнастикадагы балдарга сөзсүз болуп туруш керек. Гимнастика бутуна, колуна сөзсүз болуш керек. Себеби дегенде колуна көбүрөөк эмне себептен далылары жармашып калбаш үчүн. Бир жарым эки айда көбүнчөсү балдар далысы көп жармашкандыктан балдар чырылдап ыйлак болот. Себеби дегенде бир айдан башка бир айга чейин балдар кыймылдабай көп жаткандыктан балысы жармашат. Ал учурда бала постоянно ыйлап чырылдап башын аркага созуп ыйлай берет. Далысы жармашпагандыктан жармашып калбаш үчүн бул балдарга көбүнчөсү колунан коюп туруш керек. Бала ыйласа деле коркпосо акырындап колунан бутунан чөйүп турган жакшы болот. Дагы бир жакшы гимнастика бул баарыбызга эле белгилүү болгон колуна. Бул не только колуна, дыхательный гимнастика дем алуу ырытмына да дем алуу системасына да жакшы жардам берет. Колки болбош үчүн эң биринчи алдын алуу үчүн массаж жасап туруш керек. Массаж именно ичине массаж саатын жебеси менен по часовой стрелке деп коет, ошол боюнча массаж 7-8 жолдон сөзсүз түрдө массаж жасаш керек. Андан кийин мына бул упражненияда колки болбош үчүн жасап туруш керек. Бул ичеги карындын функциясын улучшать эте турган упражнениялар. Андан кийин колики болбош үчүн сөзсүз түрдө эмизерден алдын баланы ичине жаткырыш керек. Бул ичине жаткырган учурда кишечниктер өйдө болуп и тоже функциясы улучшения болуп газы чыгып коликиси аз болот. Биз негизинен баардык балдарга мен сунуштайт элем оливка майын. Себеби дегенде оливка майга эч кайсы балдарда аллергия жок. Эң биринчиден аллергия жок и оливка майынын балдардын терисинин сизгенишине жол бербейт. Ошондуктан оливка майын сунуштайт.